административдик аймактык реформа жүргүзүүгө көмөк көрсөтүү максатында жергиликтүү өз алдынча башкаруулардын союзу жалпы айыл өкмөттөрдүн арасынан муниципалдык ишканалардын ишмердүүлүгүн жакшыртуу үчүн төмөнкү пилоттук айыл өкмөттөр жана муниципалдык ишканалар тандалып алынды. Практикалык жардамдар ЖӨП союзунун эксперттери тарабынан сентябрь айынан баштап декабрь айына чейин жүргүзүлдү. Ал убакытта 3 жолу пилоттук айыл өкмөттөрүнө жана муниципалдык ишканаларга жерлерде практикалык окуулар жана жардамдар көрсөтүлдү. Жалпысынан жолугушуулар учурунда салык тармагындагы муниципалдык ишканалардын ишмердүүлүгүнө тиешелүү жаңы эрежелерге, бухгалтердик эсепти туура эмес жүргүзгөндүгү үчүн салыктык айыптарга, сатып алуулардын жол жоболоруна, ошондой эле кызматкерлердин эмгек акысын төлөө маселелерине жана субсидия берүү эрежелерине өзгөчө көңүл бурулду. Мындан тышкары, ЖӨП союзунун эксперттери пилоттук айыл өкмөттөрүн жана муниципалдык ишканаларды атайын түзүлгөн топтор аркылуу онлайн режимде эксперттик жардамдар берилип жатты. Ушул жылы 24-жылы Союз МСУнун эксперттери биздин айыл аймактагы муниципалдык ишкананы Эделбейсте келип эксперттер менен иш алып барганда эң биринчи уставтан баштадык. Биздин багы эң башкы документибиз устав жобо болуп эсептелгендиктен муну жолго салдык. Закупкалар боюнча план закупка. Буга чейинки сатып алгандарыбыздын баарын планга киргизип, жалпысынан пилоттук муниципалдык ишканаларда ишкананын уставы, структурасы жана штаттык түзүмү бекитүү процессинде. Ишканалар салык режимин тандоо менен каттоодон өтүштү. Ошондой эле закупки өкмөткежи порталына катталышты жана андан ары иштерин улантууда. Муниципалдык мүлктүү бирдиктүү реестрине катталышты. Ошондой эле ишкананын кызматкерлеринин эмгек акыларынын тарифтик сеткасын даярдалды. Ошондой эле 6 техникалык машинанын калькуляциясын бекитишти. Сиздер берген сабактан кийин бизде ишибиздин жүрүшүндө ошол процедурада аябай жакшы жылыштар болду дейм. Азыр биз сиздердин жардамыңыздардан кийин техникаларды кандай иштетиш керек, алардын элге кызмат көрсөтүү калькуляцияларын түзүү, ошол техникалар менен иштеген биздин айдоочулардын, кызматкерлердин айлык майналарын чыгаруу, абоненттерди тактап аларды базага киргизүү. Союз МСУнун кызматкерлерине аябай чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошону менен бирдикте бизде бул багы Швейцария тарабынан каржыланган бул жергиликтүү деңгээлде кызматтарды жакшыртуу долбоору дагы аябай жакшы жардам көрсөтүп жатат. Ал ушул долбоорго дагы чоң ыраазычылык билдирет элек. Долбоордун негизинен уставты бекитүүдө налоговый жактардан меңе жардам болду. Өтө көп жакшы нерселер болду. Бухгалтерский документтерди жүргүзүү, регистрация кылуу жана ошондой эле дагы башка жумуштар көп болуп атат. Булардын баарын окутту. Мындан кыздар бизге келип, ошо уставты жана штаттык расписанияны ушуларды жүргүзгөндү үйрөттү. Ошондой эле жалпысынан ЖӨП союзу келерки жылда жогоруда аталган айыл өкмөттөр жана алардын ишканалары сыяктуу башка айыл өкмөттөргө жана алардын муниципалдык ишканаларына көмөк көрсөтүү пландалып жатканын белгилеп кетебиз. Бул иш-аракеттер Союз тарабынан Швейцария өкмөтү каржылаган жергиликтүү деңгээлде кызматтарды жакшыртуу долбоорунун алкагында ишке ашырылып жатат.